Жаныбар, баканы мисал келтирип, чынында, мисалы үчүн, «100 нелепых законов» деген бар дүйнө жүзүндөчү, эң күлкүлүү 100 мыйзам деген. Арасында Америка Кошмо Штаттарынын бир штатында жаштарга бака менен өбүшүүгө болбойт деген мыйзам бар да. Жөнөкөй катардагы жаран буну окуса, ойлойт: «Бул эмне, Американын конгрессмен, парламенти акылынан айнып калган, бул кандай жаштар менен баканы өбүштүрбөй атат?» — депчи. А чын чынына келсе, ошол штатта жашаган тирүү организм жана бака наркотикалык уулуу заттарды чыгарат экен. Мектептин окуучулары, студенттер ошондой ыкмага барышат экен. То есть тирүү организм бул бир гана өсүмдүктөр эле эмес, башка кайсы бир тирүү организмдер дагы наркотикалык уулуу заттарды чыгара турган болсо, наш законодатель ограничивает, чтобы наша молодежь не была вовлечена в это. Болгон эле учет международной практики, ушундай. Эми мындан ары жаштарыбыз ошол бака менен өбүшпөйт да, туурабы? Өбүшсө, мына милиция камап коет, ушундай болуп атат да.